Arbaleden kalas. Alas. Жакшылыкка өр болуп, жаңы күндү тартуулаган Нооруз майрамын кылымдар бою белгилеп келебиз. Бул саамалыкты эл аралык Silk Road мектеби дагы көз жадымда калтырган жок. Тескерисинче майрамды өзгөчө өткөрүү шарты 10 жылдан бери бузулбай келет. Эң башкы максаттардын бири аталган мектепте чет жерден келип окуган окуучу, мугалимдерди кыргыз каадасы менен тааныштыруу болуп саналат. Нооруз байрамын куттуктайбыз. Onlara güçlü sağlık, bahar modu, spring mood ve mutluluk hepiniz. Мектеп кабылгасы кенен ачылып, акча түрдүү таттууларга толтурулду. Ноорузда жасалуучу башкы даам сүмөлүк дагы дасторконго коюлган кезде. Ар жылы майрам жөн гана өткөрүлбөстөн ата-энелердин көмөгү менен даамдар сатыкка коюлуп, андан түшкөн каражаттар муктаж болгон адамдарга, балдар үйүнө жана карылар үйүнө берилет. Саламатсыздарбы? Биринчиден баарыңыздарды урматтуу Нооруз майрамы менен куттуктайм. Биз бул жакта Silk Road International мектеби, эл аралык мектеби болуп, жыл сайын традицияга айлангандай эле буякта кермес деп коебуз, food fair өткөзүп атабыз. Анан улуктук оюндарды да ойнотуп, концерттер кылып, сүмөлөк жасап, бүт баарыны кылган аракет кылып атабыз. Биринчиден максатыбыз буякта чет элден келген окуучуларыбыз, мугалимлерибиз бар. Буларда Кыргызстандын майрамын салтын көрсөтүш, аларга жакшы бир билимдик тынч немени сактасын деп ошон үчүн жасап атабыз мына байрамды. Анан буякта болгон чогулткан акчаны азыр класстар өзүлөрү эр бири өзү ата-энелер алып келген тамак аштарды сатып, алардан чогулган акчаны болсо биз буякта Кыргызстанда барып турган мындай жетим үйлөрүбүз бар, карыялар үйлөрүбүз бар. Муктаждар, үйдү жок адамлардын бүт баарынын адрестерин алып, аларга таралтабыз балдарыбыз менен чогуу. Албетте, улуттук майрам концерттик программа, оту оюндарсыз өткөн жок. Өнөрлүү окуучулар өз таланттарын келген конокторго тартуулап жатышты. Майрамды уюштурууга мектептин окуучулары, мугалимдери бири да калбай кызуу даярданышканы байкалып турду. Бул биздин ата-энелерибизден жаза алып келген тамактар. Бул жактан түшкөн акча кайрымдуулукка жөнөтүлөт. Барыңыздарды Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Ар биригө үй бүлөлүк бакыт, бакыт каалайбыз. Урматтуу балдар жана кыздар, бул күн менен сизди куттуктайм. Мындай майрам менен кайрымдуулук шайкеш келген иш-чара Silk Road мектебинде биринчи жолу өтүп жаткан жок. Мектеп кызматкерлери дагы бул нерсе окуучулар үчүн адатка айланат деген жакшы ишеничте. Себеби жакшылык кылуу ары жагымдуу, ары пайдалуу сапат эмеспи?